Özünüzün teritoriyanız onda tosu alıp durup yumuş kılsınız gerildi de. Ha, onda tosu alamız, onda neyle onda? Bu arıp bir resmi verir, yine sebeple kurum alalım. Bu can çatında çok, av peki çok arıp bu. Ha, siz onu alacağınız için cümle tutup, sanmıyorum başka ne? Ben ortam, bu mümkün olmaz da. Etmeyi tavuz da. Oturuz hoş görmüş. Ova. Bu sırtan beri bir şey etkin otası da. Usbet etmeyi tavuz. Жалал-Абад шаарынын аймагында санитардык нормалардын талаптарын аткарбай, таштандыларды тушкелди таштагандарга карата шаардык санитардык экологиялык инспекциясы тиешелүү кызматтар менен биргеликте жеринде түшүндүрүү иштерин алып барууда. Эскертүүгө баш ийбегендерге айып пул салынып жатат. Белгиленбеген жерге турмуш тирликтерди таштоо, ошондой эле мал жандыктарды багуу, ошондой эле абатташтыруу эрежелерин бузуу деген бизге бар беренелерде каралган. Ошол боюнча айыппул салып беребиз. Укпаган учурда биз биринчи болуп эскертүү беребиз. Эскертүүнү дагы аткарбаган үчүн биз кийинкиде барып анан протокол айыппул салып беребиз. Шаар ичиндеги тазалыкты камсыз кылуу, айлана чөйрөнү коргоо менен катар элге ыңгайлуу шарт түзүү максатын көздөгөн мындай иш-аракеттерди кубаттагандар арбын. Алардын белгилөөсүндө тазалык, тартип, мыйзамдуулук болгон жерде гана өнүгүү болот. А муну эмне өрттү атасыз? Өрттөбөй эле? Ошол Bir şey Tazalık için tazalık çok karamış gerek de, saktaş gerek tazalık için. Atizyon yaşın ve spesialini cezge apartık için. Uşağı şart yaratış gerek de. Sular tüketirken, ketirken. Şar taza olsun gerek o. Kanday olup taza olsun gerek. Hem bağ kuruluş işler bolgondan indi tosu alıp je birdeke kılıp körsötpöy elderge kültürüne iş kılış kerek. Эскерте кетсек, Кыргыз Республикасынын Бузуулар кодексинин талаптарына ылайык белгиленбеген жерлерге турмуш тирикчилик калдыктарын таштоого, жалбырактарды өрттөгө, санитардык эрежелерди бузгандарга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Мен шаар тургундарына ушу суранып кетет элем. Ар бир жаран өзү үйүн болбосо коомду таза кармаш керек. Ошондой эле учурда баягы мусурларды алып чыкканда ошол белгиленген күнү гана алып чыкса, мешокторго салып, ошо белгиленген күнү алып чыгып койсо, биздин Жалал-Абад тазалык ишканабызды алып кетишет. Жалал-Абад шаарында жыл башынан бери санитардык эрежелерди сактабаган, шаардын тазалыгына, экологияга зыян келтирген 60 учур аныкталып, протокол толтурулган. Ал эми бүгүнкү кыдыруу учурунда 2 жаранга эскертүү берилип, 3 протокол түзүлдү. Алдыда мындай текшерүүлөр улантылат. Нурия Захамракулова, 7-канал, Жалал-Абад.